Туугандар, Жаратканды тааныйлы, намазын окуйлу. Намаз окубасаңыздар, жашоо өтө берет. Окусаңыз деле өтө берет, окубасаңыз деле өтө берет. Аферист болсоңуз деле жашоо өтөт, жалганчы болсоңуз деле. Чынчыл болсоңуз деле жашоо өтөт. Мечитке келсеңиз деле өтөт жашоо, келбесеңиз деле өтө берет. Ууру болсоңуз деле өтөт, ууру болбосоңуз деле өтөт. Текебер болсоңуз деле жашоо өтөт, кичпейил болсоңуз деле жашоо өтөт. Бирок текеберликтин азабы бул дүйнөдө дагы, кабырда да, акыретте да тартасың. Кичпейилдиктин собобун бул дүйнөдө дагы, алкышын аласың, рахматын кабырда дагы, акыретте дагы аласың. Намаздын бул дүйнөдөгү берекеси, жүрөктүн тынчтыгы, бейпилдиги, рахаты.